Урматтуу көрүүчүлөр, Кызыл Кыя базарында мына эми кийимдердин катарынан биз басып, басып, басып баратабыз. Бул жакта болсо шапкалар бар экен. Мына жаз келатат, кепкалар сатылат экен. Жалаң шапкалардын катары экен бул жакта. Ээси каякта жүрөт болду экен эми? Ээси жок го. Көрүп туруп лайк басып коюңуздар. Кызыл Кыя базары дагы берекелүү базар. Бул жака келсеңиздер арзан, анан көп ассортименттер көп. Саламатсызбы, эже? Бул жагы сизге караштуубу? Эсиңиздеби, мен бир кепка алып кеткенмин сизден. Былтыр болуш керек. Эстей албайсыз, а? Бирок мен эсимде, точно ушул жерден. Эжебиз да кепка алдыбы? Мына экөөбүз да кепка алыптыр. Кыргызча кийем десеңиздер, мына кыргыздын оймолору түшкөн кепкалар дагы сатылып жатат. Канча ушулар, эже? 150 сомдон экен. А топуларчы? Мына. Дамылалар үчүн 100 сомдон экен. Мага өзүмө жакканын сурай берейинчи онда. Ошо UFC дегенчи, кара. 280. 280. Кыскасы, кепкаларыңыз канчадан башталып? 150дөн башталып канчага чейин? 1000 сомго чейинби? 500 сомго чейин, а? Жакшы же, базарыңыз берсин. Мен бул жак тартайын десем, урматтуу көрүүчүлөр, бул жакка баса албайм, кечиресиздер, себеби аялдардын бүт ички кийимдери экен ал катарда. Ошондуктан мен бул жакка да басайын. Бул жакка бассак эмне бар экен? Мына менин видеомду көрүп, сиздер мени менен базардын ичинде басып кетип аткандай эле болосуздар. Ошондуктан, мынанда да жакшы нерселер бар экен. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Булар баягы эмелерге да, сүйүү тарыхы дегенде апалар үчүн, не только сүйгөнүңүздөр үчүн эле эмес, урматтуу көрүүчүлөр, апаларыңыздарга дагы подарка кылсаңыздар болот. Ушундай нерселерди алып. Канча баасы булар? 550 сом. Сиздер жасайсыздар да, ушундай заказ менен жасайсыздарбы? Жасап келип беришет. Мисалы, мындай жерге жазып коюшат го. Заказной келет алар. Ушул 550 сом. Ушундайбы? Эмечи? Арзаныраактары барбы анан? Же эң болушу ошол? Мамалакчы? 1000. 1000 сом экен мамалак. Жакшы, рахмат. Акабызда болсо телевизорлор экен бул жакта. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Телевизорлордун бааларын билип коелу эми. Кайсы бири? Мына шу жакты. Стандарт экен, а? Узунга туурасы канча? 80 сантиметр диагоналы. 80 сантиметр экен. Баасы 12 000 сом, 13 000 сом. Мына Samsungчу? 13 000 сомдон, а? Интернет 12 000. Ол интернет деген эми Wi-Fi менен көрө бересиз. Топ-тунук көргөзөт. Көрсөтүп. Жакшы. Бул үчүн эмне бул ака, печкабы бул? Телевизорбу? Печкага окшоп коет. Астак болсо кечиресиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Канча бул печкага окшогон телевизор? Печкага окшогон телевизоруңуз канча? Булар 5000. 5000 сомбу? Жакшы. Базарыңыз берсин ака, а? Рахмат. Мынакей болбосо сиздерге базар. Мен эми сиздерге андай бааларды сурагандан токтотомун дагы, өзүм түз ушудан өтүп туруп, мен строй материалдардын катарыга өтүп кетишим керек. Ошондуктан сүйлөп-сүйлөп басып кетейин. Ошол жака барыш керек батыраак. Биздин видеону көрүп, сөзсүз лайк басып коюңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Экен суу идиштерди сурагандар үчүн. Кимиңиздер сатуучу, канчадан булар? 80. 80? Метрликтер 600 сом. 80 литрлик 600 сомдон экен, а мына? 100 литрлик 700 сомдон экен мына. Кыскасы 400 сомдон башталып 700 сом, 800 сомго чейин экен да. Мына ушул дүкөнгө да келсеңиздер болот экен, көп нерселер бар экен. Гүл идиштер, тазиктер, челектер. Кайсы канал экен бул ака? Кадамжай медиа. Манты казандар канчадан ака? 2000ден кетти. Кичинекейираагычы? 1200. Кана, кеңчи, мындай жөнчү. Кыжаалатпагын, бетиңиздерди тартпайм. А то баары эле качат го бул жакта. Мына, сиздерге эң керектелүүчү күнүмдүк турмушка, мына, бул дагы өтө керек нерсе. Канча бул? 3500. 3500 сом экен. Канча просмотр бар? Бизде ар кандай: 15 000, 20 000, кээде 1000, 2000, ушундай. Ичкери жаңы ачылган, реклама кылып койсоңуз болот. Жүрүң анда, көрсөтөбүз. Бул жакта дагы жакшы дүкөндөр ачылыптыр, кирип көрсөңүз болот дейт. Как раз ушундай да сураган эле да адамдарчы. Канча ушул? 1400 экен. А, жазып коюпсуздар, жакшы. Комментарийде сурагандар болгон, урматтуу көрүүчүлөр. Мынау кийим үтүктөөчү, анан манеж барбы? Манеж, баягы кийимдер, кирлер жайганга эмне бар экен? Мына, болбосо кызыктын баары бул жакта экен го, урматтуу көрүүчүлөр. Муну караңыздар, мынау корзиналар эмнеге иштетилет? Так, биринчи ушу кызыктуу көрүндү мага. Кир салмайлар. А канча булар? Кырмастан жанына 500 сом. 500 сомдон экен. Мына, болбосо мынан бул пылесостор канчадан? Samsung, Вьетнамдыкы, 5500 сом. Samsung, Вьетнам, 5500. Духовкаларчы? 3000ден 7500ге чейин. 3000 сомдон 7500 сомго чейин экен. Мына, болбосо тарелкалар, идиш аяктар. Пауза кылып туруң. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде дагы сиздерге жакшы жаңылык: ушул кыздарыбызга турмушка узатылганда сепке өтө керектелүүчү, мынакей, мынанда чайнектер, мына, комплект бүт баары бар экен. Бул Кызыл шаарында Ислам деген баланын дүкөнү экен. Дүкөндүн аталышы дагы Исламбы? Ислам магазиниге кирсеңиздер, мына, айрыкча мынау жакты мен, мына, караңыздар, конок тосуучу бөлмөгө ушулар канча? 2000. 2000 сомдон экен. Мыналар бири, мына, ценаларбы жазып койгон? Мынакей, 120 сом деп жазып коюптур бүт баарын. Эми сиздерге чындыгында, вот, анча мынча бүт баардыгын азыр бааларын айтканга үлгүрбөйбүз. Анча мынча өзүмө жаккандарды жана сиздерге кызыктуу көрүнгөндөрдүн бааларын айтабыз. Ушул да комплект экен, а сепке да бул дагы. 2000 сом үчөө. Үчөө 2000 сом экен. Буларды караңыздар, ака, мына, кызыкты, оор экен, а салмагы. Канча булар? 6500. Комплектте канча? Тогуз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз. Мына, ушул баардыгы комплект экен. Мынакей, золотистый цвет, 6500 сом экен. Андан кийин бул да комплект, алтообу. Анан ушунусу менен окшойт, а окшош болуп турат. Мына, караңыздар, 1500 сом, ошондойбу? Рюмка менен мен сиздерден эми алкоголь ичиңиздер дебейм, бирок ошого жакшы компотторду, вот, куюп алып ичсеңиздер болот экен. Мына, сонун, жакшы. Биякта варенье куйганга идиштер, жакшы нерселер бар экен, сөзсүз келиңиздер. Бул манты казан бар экен, мына, орточосу. Ушул канча? Бул кастрюлю. Кастрюльбү? 1200. 1200 сом экен, кечиресиздер. Бул кастрюльдөр канча? 750 сом деп жазып коесуздар го, 9 литр деп. А, жакшы кылыпсыздар ушуну жазып. Мына, жакшы базарыңыздарды берсин сиздерге дагы, дайым ишиңиздер оңунан келсин. Мына, корзиналар бар экен бул жактачы, печкалар, үтүктөр. Үтүктөр канчадан? 300дөн 2000ге чейин. Сиздер да көрүп койгонуңуздарга рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Көрүп көрүп унчукпай кала бербестен, лайк басып коюңуздар ушундай жакшы жаңылыктарды көргөндөн кийин.